Саламатсыздар, урматтуу радиогочулар, кутмандуу күнүңүздөр менен парламент радиосунда күндүн тартибинде программасы. Бүгүн күнгө шейшембе жогорку кеңеште өткөн маанилүү иш-чаралардын катарында Бүтүн Кыргызстан фракциясы уюштурган экологиялык маселелерге арналган талкуу болуп өттү. Анын жыйынтыгында кабыл алынган резолюция кандай негиздерге багыттама берет? Бул боюнча толук маалымат алуу үчүн аталган иш-чаранын уюштуруучуларынын бири Демирге чыгатары депутат Адахан Мадумаровду чакырып отурабыз. Ошондой эле биздин маекке Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөлдөө боюнча министри Динара Кутманова студияда. Кош келдиңиздер. Адахан Кимсанбаевич, мына экология маселеси боюнча канча көйгөй жаралбасын, анын чечүүнүн жолдору талкууланат, бирок иш жүзүндө эмес, сөз жүзүндө калып келет да. Сиздердин талкуудан кийин бир жыйынтык күтө алабызбы? Саламатсыз. Биринчиден ушул суроону аябай көп беришти, азыр деле ушул залдан чыга элек мезгилибиз деле кесиптештерибиз да берет. Маселе эмнеде? Маселе биздин темабыз айтып атпайбы? Эмне тоскоолдук болуп атат деген. Эмне себептери бар? Мыйзам десек, мыйзам жакшы. Чечимдер десек, чечимдер да жакшы. Анан эмне үчүн ушул Бишкек шаары дүйнөдөгү эң кир шаарлардын ичине кирип кетти? Себеби эмнеде? Эмне тоскоолдук болуп атат? Анын бир себеби катарында шаарыбыздын жетекчисинин орун басары айтты, бизге Бишкек жылуулук борборуна сапаттуу көмүр келбейт. Ошол начар көмүрдүн келгенинин эсебинен дээрлик ушул Бишкек шаарын булгап аткан негизги маселебиз ушул жылуулук борбору деп. Анан суроо жаралат, сиз бергендей суроо. Ошол сапатсыз көмүрдү ким алып келди? Же ошол сапатсыз көмүрдүн киришине ким уруксат берди? Аны ким көзөмөлдөш керек, ким текшериш керек, ким тыюу салыш керек, ким жөнгө салыш керек деген. Ушул суроонун ээси министрликтин өкүлү да жетекчиси отурат, жооп берет чыгарсыз. Саламатсыздарбы? Көмүрдүн сапатын текшерүүчү 12-жылы госэкотехинспекция деп түзүлгөн, ошол органга жүктөлгөн. Бирок эми ушу көзөмөлдү өткөргөндө лаборатория сөзсүз керек болчу. Лаборатория 2016-жылы өзүнүн аккредитациясын жоготуп, мына ошол көзөмөл жүрбөй калган. Министрликке уюштургандан бери бир жылда биз ушу лабораторияны аккредитацияга жеткирдик. Жанагы сотрудниктерди алып кайра үйрөттүк. Пробоотборщик деген өзүнүн бир нече эрежелери бар. Ошонун баарын эметип туруп, 12-августта свидетельство об аккредитации алдык. Эми экинчи этап ушу көзөмөлдү жүргүзүшүбүз керек. Бирок көзөмөлдү жүргүзгөнгө дагы бир тоскоолдуктар бар. Ошону чечип алсак, ошо механизм кирет да. Биринчи эле сөз башында көмүр жөнүндө болуп кетти. Адахан Кимсанбаевич, мына көмүр мисалы ата мекендик өндүрүштү колдоо үчүн өзүбүздүн ички ресурстарды колдонолу дейт. Бирок өзүбүздүн ички ресурстар жанагындай талаптарга дал келбегендиктен брикеттеп чыгарышыбыз керек, дагы башка деген сыяктуу варианттарды сунушташат да. Ошого эмне биз жетише албай атабыз? Себеби Казакстандан келген радиациялык көмүрдүн деле чыры канчага созулду? Тартиптин жоктугу. Бул биринчи кезекте тартиптин жоктугу. Жана тегерек столдо айтпадым мен. 20 же 21 мэр менен ушундай сөз болуп атат. Жана таштандыларды кайра иштетүү заводун курабыз дегендей сөздөр. Бул баары сөз үстүнө калып кетип барат. Экинчиден брикеттештиребиз деп, бул дагы бир 20 жыл башта, 25 жыл башта башталган бир чоң идея болгон. Бирок ушул баягы тартиптин жоктугу бизге көп ишеним артпайт. Ошол инвестор келеби, башка келеби, көп ишеним арта бербейт. Анан азыр сиз министрлик түздөн түз жооп бериш керек, ошо жооп бере турган киши деп атпайсызбы? Мен ачык айтайын, ушул өтө сейрек мезгил, мыйзамдык база буларды ошондой текшерүүгө мүмкүнчүлүк бербей калган да. 11 жылдын жүзү болуп баратат. Баягы бийликти одара салып эле келгендер айтып чыкканда, биз демократияга барабыз, биз ага барабыз, буга барабыз, популизмге көбүрөөк кетип калышкан. Натыйжада көптөгөн өтө зарыл, керектүү мамлекеттик баягы иш-чараларды жүргүзүүчү органдардын баары жокко чыгарып салган. Ошолордун бири катарында экологиялык текшерүү деп айтсак болот да. Экинчиден, автоунааларды текшертпей коюп дагы бир аз элге жакшы көрүнүү саясаты жүрүп кеткен. Ошонун натыйжасында кыйроолор канчага алып келет, канча бизге өтө туура эмес автоунаалар кирип кетти. Ошолордун кесепетинен экологияга эле эмес, адамдын өмүрүнө дагы аябай чоң
зыяндарды тийгизүүчү кесепеттерге алып келип атат. Булардын баарын эсепке албайт экен да, жагымдуу бир сөздү айтып койсо, ошону ура деп колдоп кете берет экенбиз. Андай болбойт. Мамлекеттин өзүнүн күчтүү бир талаптары, тартиптери болушу керек. Карабайсызбы, ошол ар бир Бишкектин жаранына 50 чарчы метрден туура келип аткан жашыл дарактар бүгүн канча 4-4 түшүп кеткен төмөндө. Бул не деген сөз? 10 эседен аз кыскарып кетти. Эмне деген ушундай болуп кетти? Жанагы ошол үйлөрдү курууга, анан бактарды кыйууга уруксаттардын берилип кетиши. Ага ким уруксат берет? Айтуунун кажети жок. Ошол жерлерди, дарактарды кыйып алып кимдер там тургузуп атат? Аны да айтуунун кажети жок. Алар жашынып жүргөн жок да, баары эле белгилүү инсандар да. Алар эмне үчүн колго чаап токтото албай атат? Айтуунун кереги барбы, жокпу? Мына ушунун себептери. Менимче бүгүнкү тегерек столдон эң чоң пайда ушунда болуп отурат. Биз бири-бирибизди угалдык. Соңунда резолюция кабыл алып атканда айтпадыкпы, ошол 3 тараптуу болгону да азыр жаратылыш экология министрлиги, көзөмөл министрлиги жаңы экология кодексин иштеп чыгышып, элдик талкууга чыгарардын алдында бир сире карап чыгып, биргелешкен бир кодексти алып чыгалып, июнь айына чейин бүгүнкү айтылган сөздөрдүн канчалык деңгээлде пайдасы болду, же тескерисинче айтылган сөздөр эмне үчүн мындай бир ишке алга жылбай атат, ишке ашпай атат деген сыяктуу бир жыйын өткөрсөңүздөр деген сунуш түшпөдү. Мен октябрь десем, жок, октябрга чейин тездетип эле өткөрүшүбүз керек, июнда өткөрүшүбүз керек деген бул, мен депутат катары айтайын, бул жагымдуу көрүнүш. Илгери мындай болчу эмес. Айым айта берет да, кала берет да, кете берет да деген болчу эле. Азыр биз Бишкек шаарынын жетекчилиги менен, шаардык кеңештин депутаттары менен, өкмөттүн тийиштүү министрликтери менен, жогорку кеңеш менен, мына ушундай болуп бир коомдук уюмдар менен 5 тараптуу болуп биргелешкен бир кодексти алып чыккан болсок, менимче бул аябай чоң ийгилик алып келет. Мына ошол талкууда деле айтылып атат, же болбосо буга чейин деле интернет булактарына жарыяланып атат, дүйнөдөгү эң кир шаарлардын 10-тобуна биздин кошулуп калганыбыз өтө өкүнүчтүү. Эми ушул индекстерди мисалы ар бир уюм өз бетинче изилдеп көрүп, анан сайттарга жарыялап жиберип атат да. А министрлик ошолорду кошулабы же төгүнгө чыгарабы? Сиздердин далилдер кандай? Министрликте текшерүү мүмкүнчүлүктөр барбы? Азыркы күндө, мына азыр айтып кетпедикпи, мамлекеттик органдар азыркы күндө абдан бир алсыз болуп калган, алсыз. Бул бир жагынан адистер жетишпестиги, анан компетенттүү кадрлар жетишпестиги, анан жанагы азыр силер айтып аткан ошо кандай бир датчиктер менен, замерлер менен биринчи орунга же бир 5-чи орунга, ошол эле учурда 43-60 орунга чыгып кетип атабыз. Анткени бул жерде мындай система болот да, экологический мониторинг. Биз ошону азыр единый центр сбора обработки данных түзүп атабыз. Анткени ошол эле учурда Кыргыз гидрометтин көрсөтмөлөрү кандай болуп атат, жанагы независимый датчиктер кандай болуп атат, анын обработкасы бизде мындай өзүбүздүн мамлекеттик союздук нормалар среднесуточная, канча жанагындай чөнөмдөр болот, анан среднесуточный чыгарылат, среднемесячный, среднегодовой да. Анан бир эле жанагындай проскок менен чыгарган, бул негизи өзүнүн механизм обработки деп коет. Ошону мындай бир элге жеткириш керек болуп атат, биринчиден. Экинчиден, ошо жанагындай центр түзүп туруп, анан биз ошо азыр мониторинг жүргүзүп атабыз бир айдан бери. Ошол эле учурда ушундай фактылар бар, мындай факт болуп атат да, мен мисалы келип айтайын. Мына түнкү саат 3-тө Бишкекте жанагы датчиктин показаниясы где-то бир 60 болуп атса, ошол эле учурда Баткенде 180 көрсөтүп атат. Ошон үчүн бул датчиктердин азыр негизи техникалык жактары, проскоктор боло берет. Эми ошонун баарын ошондой кайсынысын алыш керек, все равно среднесуточный замер, среднемесячный чыгарыш керек да. Ошонун өзүнүн методикасы бар да, аналитическая система, как эме мындай данныйлары как система ошо обработка болуш керек. Анан жанагынтип айтып атпайм, кээ бирлер ошо популизм кылып, анан мына Алматы деле таза шаар болчу мурда, мына 1 жылдан бери вот
азыр 2 айдан бери өтө күчөтүп мындай самый грязный шарга айланып атат деген, биз анын баарына кандай бир обоснование кылалы деп ошо мониторинг жүргүзүп атабыз, обработка кылабыз. Анан албетте бизде шаар кир, жанагындай смог бар, бирок жанагындай өтө эле жана 300гө жеткен башка бир эмендей ушундай датчиктерин элди коркутпай ушу биз мындай бир обоснованный данныйларды беребиз да. Элдин коркконубу же кандай коомчулукта бир чакырык менен чыккандар соцсет аркылуу да тарап кетти, противогаз кийип алып көчөгө чыккан жаштарыбыз. Бул эмненин белгиси? Сиз билесизби, бир эки себеби бар. Биринчиси мамлекеттик ошондой расмий уюмдарга ишенбестик. Ишенбөөчүлүк. Мына карап көрдүңүзбү, эл аралык уюмдардын, көз карансыз уюмдардын жүргүзгөн сурамжылоосунун натыйжасында биринчи орунда эл тарабынан ишенбөөчүлүк деген саламаттык сактоо министрлигине болуп атат. Караңыз, кызыктуу да, бул соңку мезгилдердеги бул чоң көрүнүш. Адатта ички иштер министрлигине, сот системасына, бажы кызматкерлерине ишенбөөчүлүк аябай күчтүү. Азыр эми саламаттык сактоо министрлигине ишенбөөчүлүк биринчи орунга чыгып атат. Натыйжада эмне? Баягы элди туура маалымат бериш керек деп этияттанып отуруштун кажети жок да. Ага мисалы Бишкектеги ышты ал бир министрлик айтсын же бул жетекчи айтсын деп отуруунун кажети жок. Көчөгө эле чыксаң бүттү, оозуң мурдуң бүтүп, акырып дем ала албай калып атасың. Буга айтыштын кажети жок. Экинчиден, биздин саламаттык сактоо тармагындагы дарыгерлердин берип аткан уламалардын кулак кагыштары 60%га чейин дем алуу органдары, оорукчандары аябай соңку мезгилде күчөп кетти деп кулак кагып аткандардын баардыгынын жүйөлүү себептери. Жана сиз айтып аткан соңку мына ошол декабрь, январь ичиндеги Бишкектеги ыш түтүн ага бир өзүнчө аспаптын кереги жок аны өлчөш үчүн. Ага биздин бишкектиктердин мурду жетиштүү анын есебин чыгарыш үчүн. Же кечке көчөдө жүрүп алып 2 саат 3 саат жүрүп кечинде барып бет башыңды жуусаң эле кандай эмнелер чыгып атканын көрүп атканыбыздын ушунун өзү жетиштүү. Маселе мында турат. Азыр Динара айым айтпадыбы? Мамлекеттик тескөөчү уюм алсыз болуп калган деп. Эми карасаңыз, ушул деңгээлге жетип калыптырбыз да, мен жана да айттым. Ал эмне болгон уюм болуп калды? Кумтөр компаниясы менен таттуу токочторду жасаган, торт жасаган Куликов үйү экөө экологияны бузган мекемелердин катарында бирдей турат да, бир тизмеде турат. Бул кандай болушу мүмкүн? Бул эмне ушундай болушу мүмкүн? Анан экинчиден Динара министр катарында көрсөтүп айтып атат, аябай кызыктуу окуяларда текшерүүлөр кайдан болуп атат? Текшерүүлөр кызмат көрсөтүү түйүндөрүндө аябай көп, а чыныгы текшериле турган жерлер канча дедиңиз? 18%. Болгону 18%. Карап көрсөңүз, а эмне үчүн жанагы кызмат көрсөтүү түйүндөрүнө көбүрөөк текшеришет барып? Себеби ал жерден бирдеме чыгат да. Мына ушундай тилекке каршы адамдык факторлор көбүрөөк эске алып кетет. Анан жанагы биздин колубуздагы куралыбызды алып коюптур деп аткан бул адилеттүү сын. Эгер мыйзамда ошол баягы кыскартабыз деп отуруп, баарын кыскартып отуруп жок кылып жибергени бул жакшылыкка алып келген эмес. Бирок ошол эле учурда пайдасы жок, кереги жок мекеме ишканаларды көп уюштуруп жиберген да. Мисалы баягы Манас Айтматов борбордун түзгөндө мен айтпадым беле? Анын эмне кажети бар? Бизде Илимдер академиясы турат. Бизде Тил адабият институту турат. А эмне үчүн анын бюджетин карап көрүңүз, анан ошол экологияны текшерем деген мекеме ишкананын бюджетин карап көрүңүз. Биз баягы керектүү, даректүү акчаларды сарптабаганыбыздын кесепетинен дагы, башаламандыктын кесепетинен ушул күндү көрүп атабыз. Ушул талкууга катышкандар сунуш пикирлерди айтышты. Мисалы, Москвада атайын бир көчөлөр жөө жүрүүчүлөргө арналган сыяктуу ири шаарларда бар деп. Бизде да ошондой уюштурууга неге болбосун деген демилгелер айтылды окшойт. Биздин проектте, долбоордо ушундай негиздер камтылганбы, жокпу? Азыр
вице-мэр да айтып кетти, анан эми тапшырма катары берилип атпайбы? Азыр мына июнда парламентский эмеге чыгаралы, ууга деп. Ошого чейин азыр түздөн-түз эле тапшырма бериш керек, киргизгиле деп эле. Анткени сөз менен калбай, бул жерге мөөнөтүн чыгарып эле берип коюш керек. Ошондойго барабыз. Биз да министрлик жанагындай көзөмөл айтып атпайбызбы? Азыр көзөмөл механизм толук кол коюп берсе, бизге курал бериш керек да. Анткени мыйзам турат, бар. Мыйзам жүзүндө кагазда, бирок механизмди жок алып коюшкан, колдон чыгарып ишкен да. Ошол берсе, бизде түздөн-түз азыр мэрияга деле ошондой эмени берсек болот да. Укук анан жанагынтип биз көзөмөлдөбүз, биз мөөнөтү менен. Сиз мына Кипарис айым аябай бир керемет теманы баштап атасыз да. Шаарда жөө басып жүрүүчү көчөлөр канчалык көп болгон болсо, шаардын абасы ошончолук тазарат. Мына Алматы шаарында мен жакында болуп келдим. Караңыз, мени эң ызы чуу болуп аткан көчөсүнү жапкандагы жөө аллея кылып койгондар, Москвада Арбат сыяктуу. Алар өздөрүнчө Алматинский Арбат деп койгон. Укмуш, керемет. Шаардын бир четинен экинчи четине чейин жөө кетесиң, бир түтүн чыгарган унаа жок. Бир баягы бизде Бишкекте аябай көп басат го, жанагы сигнал баса беришет. Андай үн жок. Жаш балдар менен, карыя картаңдар, небере чеберлер менен жетелешип эле жүргөн кишилер да. Жана шаардын жетекчисинин орун басары бир маалымат берди. Ошол Кийип көчөсү менен Ибраимов көчөсүн ошондой жөө басуучу, сейилдөөчү көчөгө айландырабыз деген ой бар деп. Бирок ой катарында калбаш керек, азыр айтылгандай. Ошондой тийиштүү тапшырма берилиши керек. Шаарыбыздын кийинки кандайдыр бир жылдыгын урматына ушул көчөлөрдүн баардык улуттук колоритте, улуттук орнаментте жөө гана жүрө турган, соода сатып жүргүзө турган, Венага барсаңыз да ошондой, Парижге барсаңыз да ошондой, Ташкентке барсаңыз, Алматыда кеше ошондой болуп коет туруп, ушундай бир керемет жакшы көрүнөт, ушуга барыш керек. Бул бир жагы да, анан экология маселеси келгенде мына сиздер сөз башында айтып кеттиңиздер, Таштандыдан кантип арылабыз, кандай маселелер болуп атат деп. Биз го биякта туруп алып арылабыз дейбиз да. Таштандын түбүндө жашап аткан элге кандай колдоо көрсөтүлөт? Себеби кайра иштетүүчү завод жок болгондон кийин, аларды көчүрүп чыгып кете албагандан кийин, бул да бир өзүнчө суроо да. Таштандыларды кайра иштетүү завод деп мына 2099-жылы Феликс Кулов мэр болуп турганда, ошо баштаганда идея келген 95-жылы, по-моему. Мына 30 жыл өттү, эчтеке жок. Азыркы иштеп чыгып аткан жана ишке ашырылып аткан проект ЭБРдеги мен канча жолу жанагындай бердим, эмесин структурасы туура эмес. Ушул проект негизинде азыр айтып атышпайбы, ушул проект негизинде биз ушундай завод курабыз. Мен ачык эле айтайын, бул проект негизинде ал ачык ушундай завод курулганга мүмкүнчүлүк да жок, туура да эмес. Бул проектти кайрадан карап чыгып, башка структурасы менен, башка схема менен мен ойлойм дагы тапшырма бериш керек. Сөз менен эмес эле, жана июнга чейин ошо концептуальный жана эмесин чечип бергиле. Жана проект менен эмне кыласыңар? ЭБР проекти. Же аны узартасыңарбы, же ошонун негизинде жанагындай мусороперерабатывающий завод курасыңарбы? Эмне себеби ажыр туура эмес. Ошо мусороперерабатывающий заводдо элестеткиле карьер бар. Карьердин түбүндө курган атышат. Карьерди толтуруп туруп жана таштан менен жабыш керек да. Азыркы проект ушундай болуп калган, карьердин түбүндө жанагынтип жаңы полигон ортосунда кылып туруп, анан ошо түбүнө завод курулат экен. Биз ошондой жанагы экологический экспертиза туура эмес, отрицательный деп мен уже чечим чыгарып, жана директор БСП деп иштеп калдым, ондо барып иштеп калып, ошонун баарын ичинен көргөм да, бул эмне проект. Ошондо мына свалка бул эмне? Карьер болчу. Яма да. Эми ошо яманы толтуруп аны рекультивация кылыш керек. Азыр жарымын толтуруп аны рекультивация кылып, ошонун түбүнө мусороперерабатывающий завод тегого киргизип салышкан. Мен айткам, бул туура эмес. Анткени завод курула берсе, бул яманы баары бир жабыш керек болот. Ошон үчүн муну кайра реструктуризация кылып, бул проектти ошо мусорда кайра кылыш керек баарын. Эми ошону мэрия жасаш керек да. Жасабай турат. Эми мен ойлоп атам, бир мөөнөт берип туруп, ушуну жаяры же бери чечкиле. Ошондо анан мусордун проблемасы чечилет. Бүгүнкү сиздер кабыл алган резолюцияда билим берүү министрлиги менен маданият министрлигине да тиешелүү тапшырмалар берилди окшойт. Негизи бүгүнкү жыйындын дагы бир артыкчылыгы мектеп окуучуларынын катышкандыгы болду да. Негизинен ар бир адам өз маданиятын, ошол таштандыларды иргеп салуудан башталса керек да. Бул боюнча дагы пикир айта кетсеңиздер. Атайын адистешкен мектеп болуп калабы бүгүнкү катышкан окуучулар? Жок, жөн эле кайдыгер эмес.
активист, жарандык активист. Биз көбүрөөк ошондой нерселерге басым жасашыбыз керек. Илгертен айтып келебиз го, баягы шыпырган жер таза эмес, булгабаган жер таза деп. Ошол сыяктуу булгабаганга кандай? Көчөдө азыр чындыгында басыш деле өтө оор, мындай кыйын абалда калып калдык да, же балаңды же кызыңды жетелеп, же келиниң менен басып жүрө албай калдың да, себеп көчөдө балдардын оозунан чыккан сөздөрдү абайлайсың, коркосуң, чочуп кетесиң. Көчөдө баратып, баягы басып баратып, тамеки тартып кетип аткан кээ бир орто окуу жайлардын, жогорку окуу жайлардын алдынан өтүш өтө чоң маселеге жаралып калды. Биздин Тоголок молдо Гүлбагында кечке карай басып жүрүш, сейилдеп жүрүш өтө коркунучтуу болуп калды. Эмнеге? Себеп маданиятсыздыктын аркасынан да. Аял киши менен баратасыңбы, балаң менен баратасыңбы, келиниң менен баратасыңбы, ага карабайт. Оозго эмне келсе ошону айта салат. Өтө ыңгайсыз жагдай туура келет. Ошондуктан мүмкүн бизде баягы адамдын өзүн өзү алып жүрүүсү. Байкасаңыз, Жогорку Кеңешке соңку кезде бир айдын ичинде менимче 1 жылда кирбеген окуучулардын баары кирип чыгып атат. Байкап атасыз. Аркада туруп алар карап атат. Мыйзамдар кандай талкууланып атат. Ошон үчүн кээде мен кээ бир кишилерге жаман көрүнүп атканымдын себеби да ошондой. Сүйлөгөндө так сүйлөө керек. Сөздөрдү аралаштырбаш керек. Анан бири-бирибизге кайрылганда дагы бираз каралашыбыз. Себеп бизди карап турат. Ошол окуучулар, ошол студенттер карап отурганда бираз өзүбүз үлгү берсек дегендей да. Эң жакшы тарбия мен жасагандай жаса деген тарбия экен да. Жанагы акылына саат айтып эле китепти жазган анткен минткен деп отурсаң азыр жаштар укпайт. Үлгү көрсөтүш. Өзүң үлгү болуп, өзүң баскан турганың, кийген кийимиң, сүйлөгөн сөзүң ошол көрсөтмө курал болуп калыш керек экен. Бүгүнкү талкууда дагы бир жакшы маселе көтөрүлдү. Мисалы, темир жолдорду шаардан сырткары чыгарып кетүү. Ошого мүмкүнчүлүк канчалык жетиштүү экен бизде? Өкмөт карайт да. Өкмөт карайт. Азыр мына бүгүн вице-мэр айтып кетти, архитектордор отурду. Азыркы ген план мына 25-жылга чейин, анан 26-жылы жаңы ген план курулуш түзүлүш керек. Эми ошого анан эсептеп чыгышат да кандай. Бирок негизи өзү сунуш абдан жакшы сунуш. Анан канча каражат керек, кандай эметет ген планга чейип. Бирок ошо азыр айтпадыкпы, пешеходная зона дейбиз кандай. Бул шаарга действительно аябай чоң мүмкүнчүлүк алып келет эле да. Барсайым. Мындан бир 20 жыл башта эле кечээги эле күнүбүз Алматыга барганыңызда көрөт элеңиз да. Бишкектен баратканда шаардын ортосуна кире албай 3 саат, 4 саат турчу элек. Азыр жок. Алматы шаарына Имангали Тасмагамбетов деген азамат шаардын жетекчиси болуп келди дагы. Биринчи элге берген убадасы эмне болду? Тыгындарды алып салуу. Анан жанагы виадук. Жолдор бири-бири менен кесилишпейт. Развязки. Вот ошондой кылып, ушул идеяны киргизди. Бир 2 жылдын ичинде, 2 жылга жетпеген мезгилдин ичинде бүтүндөй кайнап аткан маселени чечти да. Азыр Алматы шаарынан аба майданына жеткенге чейин ашып барса 20 мүнөт. Эмнеге? Себеп шаарды айландырып, шаардын чети менен жасап койду. Ошол аба майданына барам деген киши ал бир көчөлөр менен кесилишип барбайт. Түптүз ошого барат. Шаардын ичинде бири-бири менен кесилишкен жерлер. Бизде мына жерди карап көрүңүз да. Кайсы көчө? Москва көчөсүнө караңыз да. Жаш гвардия көчөсү менен Калга Киев көчөсүнүн экөөнүн ортосуна карасаңыз 5 жөө адам өтчү. Ала темгил бар. Ала темгил десе көп түшүнбөйт. Зебра бар. Ошол 5 жерде турат. Ар бир 20 метрде бирден турат. Бул тыгын жасабай эмне тыгын жасайт? Эгер бир кичине поезд өтөм деген болсо, Логвиненко көчөсү жабылат. Ал канчалаган тыгынды пайда кылат. Анан жетекчилер кетебиз деген болсо, Манас жабылат. Ушинтип эле өзүбүздүн башыбызга өзүбүз балени тилеп ала беребиз да. Эгерде биз ошондой болуп айланма жолдорду жасаган болсок, шаардын борборуна дээрлик жанагындай жүк ташуучу машиналарды киргизүүгө тыюу салыш керек. Көрүп атасызбы? 30-40 тонналык
машиналар кичинекей кибиреген фиттердин алдында кетип баратат. Мындай көрүнүш сиз мындай жапайы көрүнүш башка өлкөлөрдүн борборунда эмес, шаарларында да көрбөйсүз. Бизде айлан айыл бүтүндөй бүт баары бир көчөгө кирип алат, анан кийин турасың ошол жерден. Менимче баягы кесилишкен көчөлөрдүн санын кыскартыш керек. Ар 200 метрге светофор койгондо токтотуш керек. Шаардын бир четинен экинчи четине кетип атканда бир трассага түшсөң, мисалы Токонбаев көчөсүндөй сыяктуулар болуш керек да. Магистральный жол деп коет, магистральный менен кетиш керек. Вертикальный, горизонтальный магистраль кириш керек да. Ошолор жок болуп атат. И дагы бир нерсе, ошондой магистральный жол киргенде, жана троллейбустарды и чоң автобустарды жеңил болуп калат. Выделенная жанагы линия общественного транспорта түз кетет, түз келет, бүттү, маршрутный эч эмес жок. Жана маршрутка, майда маршруткалар, кичинекей маршрутка жок болот да. Түз кетет, троллейбустар түз бияка эметип кой, токтобойт, жанагындай эч ким мешать этпейт. Эми бул жерге жана ген план деп атпайбызбы? Ген планга ошо бүт транспорттук потоктордун баарын караш керек да. Стамбулда ошондой да. Мисалы жанагы автобустар шаарда отурса, аба майданына жеткенче ар кандай таксиден керек болсо мотоциклда көп минишет, ошо мотоциклге караганда автобус тез жетет. Эмне үчүн? Графиги менен жүрөт. Графиги менен келет, турасың. Өзүнүн жолу бар. Ошол жол менен кетет, бир жерге токтобой кетет. Ошо для жанагы общественный транспортко ошону бөлүш керек. Анан график менен мына чет өлкө деле көрүп атпайбызбы? Жарым саат коюп коет, карасаң жарым саатта бир 20-30 киши келип калат, отурат, кетет. Бүттү, башка эчтеке жок. Такси дагы жүрөт ошондо. Анткени уже жанагы чоң транспорт. Жана 3, 5, 4 микроавтобустун ордуна бир чоң автобус жүрүп калат. Канча таксинин ордуна бир чоң автобус жүрүп калат. Троллейбусту эмне пайдаланбайбыз? Бизде электричество арзан. Троллейбустарды кириш керек, ошо горизонтальный, вертикальный, ошо менен эметсе болот. 600дөй автобус жылдын аягына чейин ишке кирет деди Бишкек шаарында, коомдук. Алар кирип калган болсо көрөбүз, эми ар бир мэр ошондой убадаларды берип келген. Ушунча 100 автобус келди, мынча 100 кирди, мынчасы чыкты деп. Айтор комплекстүү маселе бул. Ошол июньга чейин аябай иштеп, июндун аягында буюрса бир кандайдыр бир жоопту бергенге аракет кылабыз. Мынакей ушул абанын тазалыгы үчүн күрөшүүдө сырттан, региондон келген унааларды дагы шаардын чекесиндеги айылдарга токтотуп коюп, атайын авто токтотуучу жайларды уюштуруу демилгеси дагы сайттарга чыгып кетти эле. Буга кандай карайсыздар? Иштин биринчи башталышы деп баа берсе болобу? Ал дагы бир мындай бир ой катары эле кабыл алыш керек. Азыр эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Мисалы, нарынан келген кишилерди ошол Аламидин бирдин алдына токтотуп туруп, анда ошол токтотуп машинасын ошол машина туруучу жерге, унаа токтоочу жерге токтотуп коюп туруп, бери карай алып келүүчү биздин коомдук автоунаабыз барбы? Кеп ошондо да. Ошо баары эле кайра машина өтүшөт да, жөө келбейт. Кайра же такси болуп турат, же жанагы багыттык таксилер болуп турат. Анан кандай айырмасы бар? Мүмкүн азыр эми тойго чакырсаң деле аял өзүнүн машинасы менен, баласы өзүнүн машинасы менен, өзүнүн машинасы, 3 киши 3 машина менен барып калат. Ушундай бир биз баягы өтөлекпиз да, бул баскычтан өтөлекпиз да, баягы кандай десем, баягы бир аз эмнебиз бар. Көрүп атасыңбы, байкадыңбы, көрдүңбү деген сыяктууларыбыз бар да. Азыр эми Бишкекте Кудайга шүгүр, чоң жанагындай күркүрөгөн жол тандабастарды азайтып, кичинекей машиналарга өтүп баштап атат да, элдин көпчүлүгү. Демек, эмнеге өтүп баратат? Практичность. Ушуга көңүл бөлүп баштады. Менимче, бул баскычтан да өтүшүбүз керек. Рахмат, анда атайын студияга келип бергениңиздер үчүн. Урматтуу радиочулар, сиздер Парламент радиосунда күндүн тартибинде программасынын бул жолку чыгарылышында шаар тазалыгы Бишкек шаарындагы экологиялык абалды чечүүгө эмне тоскоол болуп жатат деп аталган тегерек стол бүгүн Бүтүн Кыргызстан фракциясынын демилгеси менен уюштурулду. Анда чакырылган меймандардын ой пикирлерин жана кабыл алынган резолюциянын жыйынтыктары боюнча тааныштырып, студияда Жогорку Кеңешке депутат, Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров, ошондой эле Кыргыз Республикасынын жаратылышты коргоо, экология жана
техникалык көзөмөлдөө боюнча министри Динара Кутманова болду. Программаны мен Кипариса Сурахманова алып бардым. Ал эми режиссердик пультта Ашым Пулатов болду. Саламатта болуңуздар. Парламент күндөлүгү программа